Рахмат, Улан Бердібаевич. Аттуу баяндамачы, бул мыйзам негизинен колдоого татыктуу, биз колдойбуз. Бирок сунуштарыбызды беребиз. Ушул мыйзам менен шашпай бир жолу толуктап, бир жолу бышыктап анан кийин жакшы мыйзамды кабыл алып берсек жакшы болот. Бул азыркы тажрыйба бизге көргөздү. Ректорлорду шайлоо кыргыздарга жарашпайт экен. Уруу бөлүнөт, жердеш урушуп тытышып, акырын соттошуп, азыр бир университеттики соттошуп атат. Бул болбогон бизге бул механизм, ошон үчүн шайлоону мен колдойм. Мунун мөөнөтү айтып атасыздар 5+5, 2 срокко, 2 мөөнөткө. Университеттердики. Ушундай жазылды да. Ал эми азыркы мезгилде мектептин директорлору канча жыл иштеген бар бизде, тажрыйбада кандай? Азыркы рахмат чоң сурооңузга. Азыркы учурда ошо айрым директорлорубуз ошо 20 жылдан ашык иштегендери да бар. Анан бул боюнча дагы азыркы учурда жобо даярдалып атат. Ошо мектептердин директорлорун конкурстан өткөрүү боюнча. Анан ажерге дагы мөөнөтүн 5 жыл +5 деп киргизели деп атабыз. Ал эми райондук билим берүү бөлүмүнүн жетекчилеричи канча жыл иштеп атат? Аларда мындай мөөнөт барбы? Юристибиз айтып атат, алар госслужащийлер, аларга мөөнөт жок деп. Катуураак айтыңызчы, угулбай атат. Юристибиз айтып атат, алар госслужащий катарына кирет экен, ошондуктан мөөнөтү жок экен. 65 жашка чейин по трудовому кодексу. Демек, эгерде шайланып калса, пенсияга чыкканча чейин иштей берет экен да? 20 жыл, 30 жыл. Райондук бөлүмдөр жетекчилери. Иштеген жумушуна жараша болот да. Ошондуктан мына мыйзамга биз сунуш беребиз. Ушул азыр бизде билесиздер проблема. Сиздерде арыз да көп түшүп атат. Мына 30 жыл, 20 жыл иштеген мектептин директорлору боюнча, райондун жетекчилери боюнча. Ошондуктан бул мыйзам боюнча баарын оңдоп кетели. Мен негизи 20-30 жыл иштегенге каршымын. Себеби жаңылоону керек. Ошончолук катуу жакшы иштесе да аны ротация кылып, мектепти башка өзүнөн кийинки кадрларга бошотуп бериш керек. Ушул мыйзам менен оңдоп алалы. Бизге да көп айрылтанышат. Сизге да кызышат ар дайым. Ошотпай деп. Чынында ошондой. Райондун жетекчилери иштеген иши жок. Бирок кетпей отурат да 20-30 жыл. Ошонун баары мыйзам менен азыр биринчи окууда колдоп беребиз, экинчи окууда сунуш менен ушунун баарын камтып кетели. Рахмат.